Албаган, сатпаган. Мен кыргызмын, баба наркын сактаган, ата журтка жашасам деп бир эмгек. Ар бир таңда чоң казатка аттанам. Мен кыргызмын, асман жерге жашташмын, эзелкимин, келечекмин, максатмын. Кылы дагы кыйшайганын каалабайм. Кырчылдаган кыргыз деген жакшаттын. Мен кыргызмын, түгөнөрдө түтөгөн. Мен кыргызмын, жок болордо күчөгөн. Мен кыргызмын, тарыхым бар, тилим бар, мезгилдердин ой чуңкурун түзөгөн. Мен кыргызмын, жөнөкөймүн, улуумун, мертинтпеген эчен азап улуумун. Кылымдарга улап кетер эл көчүн. Кыргызмын мен, эр Манаска муунмун. Ушул 20 жылдыгың кут болсун. Мисалы, ушул жанагы ырдын багын ачкандай, дагы башка көпчүлүк акындардын багын ачып, аман эсен жүрөр, жаман сөз тийбесин, жаман көз тийбесин, бар бол. Мен акын деп калды, бир эки ооз сөз айтып кетейин. Ал кезекте жүрөк чирикин шок эле, алоолонуп жанып турган чок эле. Анда деле буулукчубуз, а бирок көңүл мындан ток эле. Жалың кезде ыроондор жомоктоп, жашоонугу өз ыргагын жоготпойт. Ошол жамгыр басылган жок мендеги көөдөнүмдө, ыйлайт жүрөк шолоктоп. Буйлайт жаным учуучудай туурунан, түшүнүксүз ой жорумга куурулам. Сен жан салган ырлар окшоп эмике кусаланам, сагынамын, буулугам. Акын ырдайт, акын ыйлайт күнүгө. Буулук сайыр, буулугу да дүнүйө. Билесиң да, жалгыз болот көк жалдар, билбей таны жамыраган көп жандар. Коштогула жакшыларды жакшылар, кол чапкыла жүрөгүндө өрт барлар. Сен ырдасаң, улуу тоолор күңгүрөп, суулар тунуп, ай жылмайып, күн күлөп, эрге элмер көңүл бугун таратып, элиң сени коштоп турат дүңгүрөп. Ыр берсе деп жайнаган жаз, бүткөн күз, биз өмүрдөн кай бирин ыр издейбиз? Эл бактылуу болсо жетет ыр уккан. Сен экөөбүз ырдан бакыт күтпөйбүз. Сен обончу, актер, төкмө акын да, манасчысың, ар өнөрүң асылба. Мен бактылуу, досу болгон жакшынын, эл бактылуу, эл. Ак боз атчан үзөңгүлөр кагышып, омуроодон чыккан буудан карысып, кайдан атып, кайдан батып биздин күн, кайда кетип баратабыз жарышып? Кайда биздин кат жазышчу ак барак? Кайда биздин чалгыны курч жаш канат? Сезимдерди кошо жутуп кеткенби сен экөөбүз жетон салчу автомат? Сен өзгөрдүң, мен да бир аз башкамын. Кызыл чоктон көтөрүлдү ак жалын. Автобуста орун берсе жаш кыздар атаң көрү жаман боло баштады. Коркутпаган аска жолдон тоссо да, балдар элек түшкөн сууга, отко да, жетон дагы түшкө кирет. О, бүгүн автоматтар. Алмашса да соткага каттиңгече сыздайм мен да ичимден. Асыл курак узапарат тизилген кайыктайбыз көк иримде калаксыз. Шамал тагдыр кайда айдаарын түшүнбөйм, катаал тура жашоо сыры билгенге. Кайтпай калдык кайран ошол күндөргө, бул өмүрдөн таппай башка олжону. Бизге тагдыр өнөр жолун жолдоду. Бар бол, элим, бар бололу баарыбыз жаш. Зайырбек Ажыматов деген досум мүмкүн бүгүн келди бекен? Зайырбек Ажыматов болсо, дагы бир ушул илхам келип кетсе, бир айтыш кылгым келип атат. Зайырбек, мына Зайырбек Ажыматов. Жанымдагылар айтты, гүлү жок деле чыга берсе болот деп. Кабарыңды жебир айтып койбойсуң. Тамаша айтсам, муну кандай ойлойсуң? Кездешсек деп ойлоду элем концертте, кечигип бу келгениңе жол болсун. Студент кез ырас анда шар элең, ыр күлкүгө, той топурга бар элең. Бирок ошондо да издетип жалгыздыкты жакшы көргөн жан элең. Жооп бер. Жок, досум, чакыраарың билбепмин. Кокусунан атымды айтып сүрдөттүң. Сахнага чыгамын деп билгүндө же атайын артист көйнөк кийбепмин. Анан чыны уялдым да бул түрдөн. Түшүн, досум, жана элең го сыр билген. Концертиңе билет таппай эшиктен, интервью алам Элбирбектен деп кирдим мен. Ай, досум, ай, чынын айткан баласың. Таарынычты бир сөз менен жазасың. Жаныбыздын тирегинде бир болуп, жан азыгын бирге бөлгөн жанасың. Биз кезинде жашыл кыял максаттуу. Эсте, досум, эстечи ошол жаш чакты. Далай жолу каттады элек селкиге, эсиңдеби, 20 жашың аптаптуу. Ал кез, досум, күтпөй бизге аяр, күткөн жок бизге аярлап. Балдарыма айтам бүгүн баяндап. Эсиңдеби, сен барганда күтчүмүн дасторконго нан суумду даярдап. Анда заман кыйын эле чынында. Бирок ошол дүйнө ушундай таза эле, ошол дүйнө азыр сенин ырыңда. Ырдагын деп бизге берген казалын сезимдерге из калтырчу көп күндөр сенин да көп, менин да көп жазаарым. Кара нандын жесек дагы ушагын канча кызга тарттык сүйүү тузагын. Кокуй. О, эсиңдеби, жемпет, музпет, мединститут, жөө басчу элек сезбей жолдун узагын. Кокуй, достум, убайга эмес аласың. Кайран достун кайрыгың бар канатын. Сахнада отурат азыр генпрокурор. Сахнага келдим аяшың, сен азыр мени азапка саласың. Айтыш дейсиң, сага элиң канатта. Айлангансың обондурга, санатка. Эл артисти эл мири менен айтышкан жөн адамга туура болбой калат да. Андан көрө бир төгүлүп алайынчы ушул бүгүн. Ырас эле чакырыпсың сахнага. Буулукта эле ыр окубай кургуруң. Темадан чыкпай. КМУ, Кыргыз Айтышты. мамлекеттик улуттук университети, журналистика факультети, 10-жатакана деген ырды окуп берип коеюн. Көр турмуштан көңүлүм жадаганда, көрүү үчүн өзүңдү барам сага, жаштыгымдын өрт күнү сенде калган. КМУ журфак жатакана, апам дестеп эч жака узатпаган, сагынычтан кээ күнү бышактагам, шаармага туруучу өгөй болуп, элек жыттуу баланы кучактаган. Анткен менен көңүлдү жарып чыгар, көкүрөктү эңсеткен алыстык бар. Көчөдө кар, сабакка шашып барам, будто ботас, мойнумда галстук бар. Эх, кыздардын бөлмөсү жанга ысык, кирсектешип көп жигит жарданышып, китеп берип, китепти алышуулар кетүүчү эле сүйүүгө айланышып. Сен эстесем, тазарам, жашагам да үмүт жанып, улуу иш жасаганга, өмүрүмдүн өрт күнү сенде калган. КМУ журфак, 10-жатакана.